Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар сүйгөн ушундай 103 сериядагы беш эмес, төрт этаждуу домдун экинчи этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Мына, достор, биринчи эле болуп домдун алдын көргөзүп коеюн. Базар жок, чоң экен, мага жакты. Төрт этаж, серия 103, сатылуучу квартирабыз экинчи этажда, дареги Черемушка, Байтемирова 72. Так, областной роддомду билесиздер, Черемушкада. Областной роддомдун эле 50 метр бул жака жүргөндө мына ушул домду көрө аласыздар. Экинчи этажга чыгыңыздар. Квартирага келип калдым, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Ушул эки бөлмөлүү квартира сатылат. Бул жагы санузел, нары жагы кухня, бул жагы болсо конок бөлмө. Коммуникация баары иштейт, баары центральный, экинчи этаж, техпаспорт колунда. Так, мына паровой батарейкалар коюлган, стояктар жаңыланган, айнектери баары пластик. Күндө эле жакшы анча тийбейт экен, зато салкын болот. Зато салкын болот, досторум. Салкын болсо жакшы да. Тынч, сонун болот да. Салкын, азыр көчө 40 градус болуп атат. Мына жак зал, албетте эле балкону менен болот, билесиздер. 103төрдө кичинекей тыпыйган балкону бар. Так. Бул конок бөлмө, достор. Мына. Көрдүңүздөрбү? Так, жакшы. Бул жакка өтүп келебиз. Мына. Көрдүңүздөрбү? Сонун экен. Так, бул жак болсо ошо баарыңыздар билген санузели. Жакшы. Баасына келе турган болсок, достор, экинчи этаж, эки бөлмөлүү квартира, техпаспорт бар. Баасы 63 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Өзү менен дагы четко сүйлөшүп иштей аласыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге ийгилик гана каалайм. Ушундай сонун квартира баарыбыздарга насип эткен болсун, а. Жакшы квартира экен, тем более экинчи этаж.